Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Кадамжайдын Үч Коргон айылдык аймагындагы марказдан бүгүнкү чыгарылышта ушул Мамыракадан бир келишкен, айтымына караганда, улагы таамай, улакка далил видеолору дагы бар ат чыгат экен. Достор, сиздерге бир толук маалыматын жеткизүүгө келдим. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Анда бүгүнкү чыгарылыш тууралуу сиздерге бир кыскача маалыматын берүүнү баштайбыз. Мамыр ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы, ака? Тынчсызбы? Тынч. Канча ат чыгарабыз, ака, бүгүнкү чыгарылышка? Эки ат чыгарабыз. Эки ат чыгарабыз. Жогоруда айтып өткөндөй эле, улагы таамай аттар дедиңиз, а? Любой күтүп аткан жерге алып барып салсын. Любой жерде текшерип көрсүн. Текшерип. Мамыр ака, ошондо аттын жашы тууралуу айта бериң. 8 жаш. 8 жаш, күчкө толгон убагы дең, а? Машалла. Бери кайтар, о, бери кайтар. Мамыр ака, бунун породасы кандай болушу мүмкүн? Мен Занчак деп алып келгенмин. Мында алганмын. Сизге да келген. Эки үч улак мына Файзида полбан деген чапты. Ошо күтүп аткан жерге алып барып салсын. Жоопко. Анан возврат дагы бар дегендей. Возврат бар. Дегендей сөздөрүңүздү уктум да. Келбесе, чыкпаса, кайтарып алып келесиң. Кайтарып алып келип берсин. Аркы сол казыкта тебеленген жери бар экен, а, улакта? Кече улакта, кызыл улакта, улакта бар. Мына, туугандар, аттын субагайлыгы, узундугу, мойну башы дагы келишкен субагай ат экен. Ден соолук, жебичи? Бар жогу жок. Жооп, аттын сууту келиптир, а? Кая. Аттын сууту келиптир. Төө куйрук жаныбар. Бою канча чыгып калат? 1,60 жогорусу да. 1,60ка жооп тең, а? 60тан үстү чыгып берет. Чыгып берет. Ден соолук, жебич, мүнөзү кандай экен кармаганга? Жакшы. Вообще жакшы. Жакшыбы? Үйүргө койсо кандай болот экен? Мына баары жогу жакшы, законный. Далил жооштугун дең, а? Мына. Болду. Мына. Ооба, таңын астынан да өтүп кеттиңиз го. Мамыр ака, атты бир чуркатып көрсөтсө кандай болот? Жүгүрүштөрүн. Сууту келген да. Кая. Буларга чабылган. Атаң азыр жемин жедирип алдык. Ошо мен дагы күтүүсүздөн келип калдым, туугандар. Анан каңтарып даярдаган эмес экен. Бир аз чапса болот эми, а? Көрсөтсө болот. Бир кое берсин гана. Значит, буга камчынын кереги жок. Чапса кетет тең. Жүгүр бакырса кетет тең, а? Мамыр ака. Жакшы. Бир буролорун көрсөтчүкө ордунда. Солго бир эми. Кирип бара, кирип барат, а? Кире чыгышы баары жакшы. Жерге күтүп аткан жерге алып Күтүп аткан жерге салсын дең. Эми Данчактын, Мамыр ака, баасын канчага коесуз, ака? Бир келиштирип, эл сурай турган айта бериң. Я арзан баа. Жерге карап 350 миң сом деп атам. 350 миң сом. Кичине кеми бар. Кеми болот. Айтылган баасынан кеми болот, а? Соодалашып, баалашып көрөсүздөр Айткан жерге экен. алып барып берет. Мойну башы узун. Дыйканчылык десек да болот экен сизге, а? Дыйкандын колунан чыгып атат десем да болобу? Жакшы. Анда, Мамыр ака, соодаңыз берсин. Биринчи номердеги Данчактын баасы айтылды. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр мынакей. Биринчи номер кетти. Анда экинчи номердеги атты көрсөтүп баштайлы, а? Алып келе бериң. Мына, туугандар, экинчи номерде Мамыр аканын экинчи номердеги көк тулпарын сиздерге көрсөтүүнү баштайлы. Мамыр ака, бунун жашында жаш окшойт, а? Жаш, а? Эми азыр сайып калды го. Азыр сайып калды. Жашы боюнча ушунда канча болот? Жаңасы да мындайча. Жаңасы, а? Жаңасы жаныбар. Алы жалдап койгон экен дагы, жаш көрүнөт экен да, жаш тайдай. Породасы кандай болушу мүмкүн? Бул Бишкектен келди. Бишкектен келди. 4 күн болду келгенге. Жакында эле келдиби? Эми үргөттүк, такалатып. Такалатып. Төрт казык жаныбар таза экен, а? Таптаза бар. Бай билектер дагы келишкен, жоон. Аркалары дагы тик туяк, туугандарына. Улакка, эгерде теке улакка чапсаңыздар, эч кандай тебеленип, мындай бир. Бутуна бир зыян тийбейт экен казыктарына. Жашы тууралуу ошондо жаңасы дейли, а? Жаңасы. Машалла, мына. Тез. Аяктары жеңил окшойт. Аяктары жеңил. Бою канча чыгышы мүмкүн, Мамыр аке? 1,58. 1,58 чыгып калдыбы? 1,58дин чейин өлчөп ала берет. Жооп тең, а? А, 1,58дин чейин өлчөп ала берет. Ден соолугу кандай экен, Мамыр аке? Бар жогу жок. Жооп. Аркаларын көрсөңүздөр болот. Улакка чабып көрө элексиздер, а, пока? Улагын айта албайсыз. Жок. Бир чабып көрсөтсө болобу? Болот. О, паска алып барып бир айда. Бир кое берчи бери. Акшадан бир кое берет азыр. Бир кое берчи кана. Машалла. Машалла. Чуркашы тез экен. Чуркаш тез экен, а, Мамыр аке? Тез. Аяктары жеңил экен. Значит, булакка үйрөтүлгөн да окшойт. Буроолорун көрчү бир, оңго, солго. Тарбиясы келип калыптыр аке. 4 күндөн бери өзүм үйрөттүм. Үйрөтүп койдуңуз. Ден соолук, жеп ич баары жакшы, а? Жай. Машалла. Бир өнөрү бар бунун дагы. Болду, болду, болду экен, болду. Мүнөзү жоош, а? А, жок. Канчага коесуз аке бааны? 150 000 сом кеми бар. 150 000 сом кеми бар. 1700 доллар. Айтылган баасынан кеми болот, а? Кеми болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр, туугандар, мынакей көк тулпар. Баасы дагы өтө жөндүү коюлду, базар баасынан дагы жөндүү коюлду. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Мамыр аке, анда чыгарылышты жыйынтыктайлы аке. Соодаңызды берсин. Жакшы клиенттер келсин.